Турганындай тоо балдары биригип турбадык ай. Куткарып турган бизди апааттардан кут берилген мөңгүнү булгадым ай. Кадырла деп тоолорду катуу эскерткен, кадырзат жок экен го кудайымдай. Бүлдүрүп мөңгүлөрүн булуттардын, бүркүттөр шаңшыган тоо кыйрадың ай. Буркурап тоосун жоктоп, буюп боздоп, булуттарым, көз жашың тыйбадың ай. Бирде сел, бирде каптап кургакчылык, билесизби, неликтен ыйладык ай? Жаралган пайгамбардын баары бүтүн, жакшылык кылуусуна пенде үчүн, жалпысына пайгамбарлык вазипаны жараткан тоодон берген эмне үчүн? Ырыстуу жер бетинде жашагандар, ырыскы да тоодон келет, сиз да түшүн. Урчук тооңду алмашып кагаздарга, ууз эмес упчу эмген баладайсың. Казыктай кагып берген тоолорумду каспа десем, кайра бизди табалайсың. Мусулмандын эң ыйык китебинде мындай деп айткан эле даана айкын: мөңгүлөрдү жойгондон, тоо каскандан буга чейин эч ким пайда тапкан эмес, мындан кийин дагы пайда таба албайсың. Көк тыйындын айынан көз будалап, көк челген тоону жеди көп сугалак. Жексен кылып бүткөндө кум төрөңдү, жер үйдүн да уусу менен чуусу калат. Керткен сайын тоолорду байыбастан кедей боло беребиз, о жамагат. Толбогон ушунча жыл казынаны тоону казып жок кылып толтурабыз. Топосу мөмө берчү талааларды топон сууга агызып олтурабыз. Тоону кордоп касышып кыныккандар тобу менен жүрүшөт сом артында. А тоону коргоп келишкен улутмандар тобу менен жатышат тор артында. Башаламан заманда баш кошо албай, баатырлар да кор болду эки арада. Тор артына бири-бирден камай берип, тор жетишпей ачык дейт чек арада. Абактан чыгарды элек, абам келдиң, анеге дале жатат аман келдим. Алыс карап кетпеңиз ат мингенде, калыс карап койгун деп кабар бердим. Кастырбайм деп, кенимди саттырбайм деп, кадырын билген жандар кара жердин. Ак жеринен жатышкан абактыда, ак жүрөк улутмандар салам бердим. Ак мөңгүнү чек араны бир коргойлу, арабызга ал жактан аман келгин. Кыртышын иштетели кара жердин, кырдырганда зыян көп ала тоону. Таберигин бабанын сактай албай, таяк жейбиз табияттан канча жолу. Алтын күмүш мөңгүнүн рух толкуну, ары түртүп астероид кометаны. Токтоосуз ылдам учкан мейкиндикте тоолор сактайт биз жашаган планетаны. Урматтуу телектештер, биздин Patreonго жазылууну унутпаңыз. Сиздин колдооңуз биздин иликтөөчүлөргө чоң жардам.